Balıkçı şaharının bıyılkı jılga belgilenen jolongdoo işleri jıldagıdai iyul, avgust aylarında baştalbay mart ayında ele start algan. Mından ulam Togolok Молдоо жана Манас көчөлөрүндө асфальт төшөө жумуштары аяктап, инфра түзүмү калыбына келүүдө. Ал эми Асхат Курмашев, Шабданбек Кунакунов, Жумгалбек Аманбаев көчөлөрүндө жумуш кызуу жүрүүдө. Эми бул көчөлөрдү чынын айта турган болсом, бул Togolok Молдоо көчөсүн, андан кийинки Курмашев көчөсүн биз жергиликтүү бюджеттен жасап атабыз. Андан кийинки ошо Манас көчөсүн бул биздин өлкө башчыбыз Садыр Нургожоевичтин фондунан жасап атабыз десек болот. Андан кийинки мына биздин узун 3 километрди түзгөн Кулакунов көчөсү бар. Бул эски аты ушу Комсомольский көчө. Ушу узун көчөлөрдөн ушул көчөбүз эле калды, жасала элек. Муну болсо биздин министр транспорт Тилек Кыдырмаевич тарап жактан жакынкы арада башталган турат. Шаардын борбордук бөлүгүндө жайгашкан Асхат Курмашев көчөсүндө мамлекеттик мекемелер, үй-бүлөлүк дарыгерлер борбору жана базар жайгашкан. Кыймыл абдан көп болгондуктан жолдун четине автоунаа токтотуучу жайы, инфра түзүмү толук жаңырууда. Көлөмдүү жумуш болуп атат. Мунун ичинде жарыктандыруу бар. Эки жагында 2 метрден тротуарлардагы проекти да каралган. Андан сырткары 05-05 деп трубалары дагы бар. Кийинки жанагы суу өмөлөргө коммуникацияларга каралган, гильзалар да каралган. Жалпысынан бул проект общий баягы бүт ыңгайлуу кылып каралып түзүлгөн проекти. Андан тышкары да кошумча жумуштары болуп кетти. Кошумча жумуштары буюрса кол кармачу нерселердин баары бүттү. Жумуш толугу менен 70% бүттү деп койсок болот. Жакын карада асфальт жумуштары башталат буюрса. Эми Кудай буюрса жолдор балчын ичинде келатат жакшы жасалып. Биз деле баягы бул эме мэрибизге абдан чоң рахмат жасалып келатат. Эми мына буюрса Боркил жолубуз бүтсө, баягы тиги мэрибиз айткандай Кулакунов көчөсү дагы Кудай буюрса жасалат деп айтып атышат. Кудайга шүгүр. Эми биз ыраазыбыз, Боркил балчыбыз жакшы оңолуп келатат. Бул мындан кийинки Боркил кийинки көчө ошону жасатып берсе дагы Кудай күлүшө койду. Анан мына Кулакунов жасалат деп атат, Кудай буюрса. Кудайга шүгүр. Балыкчы корумду долбооруна кирген балыкчынын ичиндеги Жумгалбек Аманбаев көчөсүндө жумуштар быйыл жанданды. Негизги жолдо асфальт төшөлгөн менен ички жолдорго кетүүчү бурулуштар, тротуарлар, түнкү жарык жабдыктары быйыл гана коюлууда. Эжил Мелисбек, 7-канал, Ысык Көлү болсо.